Элестетип көрөлү. Сиз 500 адам отурукташкан чакан айылда жашайсыз. Айыл башчысы элге бюджеттеги акчаны көпүрө курууга жумшаш керекпи же көчөлөрдү жарыктандырууга коротолубу деген суроо койду. Тургундардын саны аз болгондуктан чакан айылдын жашоочулары акылдашып, көчө чырактарынын муктаждыгы орчундуу экендигин тез эле чечишти. Же мисалы сиздин айыл башчысы жергиликтүү китепкананын имаратын дүкөн кылууга, ижарага берүү чечимин кабыл алганын билдиңиз. Буга нааразы болгон эл айыл башчысына үйүнө чейин барып, бул чечимге каршы экендиктерин ага ачык айта алышат. Бул чечим элден колдоо таппаган соң айыл башчысы дароо ал идеясынан баш тартат. Же дагы бир башка мисалды айталы. Айыл башчысынын кызматтык унаасы бар дейли. Аны жумушка байланыштуу гана иштерге айдашы керек. Бирок ал унааны жеке муктаждыктарына колдонуп, базарга деле ал тургай уялбастан тойго деле айдап жүргөнүн байкаган эл бирде болбосо, бирде мамлекеттик мүлктү кыянаттык менен пайдаланып жатканын бетине айта алат. Анткени айылда бардык иш ачык көрүнүп тургандыктан айыл башчысы мындай иштерди жасабашы керек экенин түшүнөт. Бул мисалдар эмнени билдирет? Чакан аймактарда, анча чоң эмес айыл аймактарда адамдар бири-бирин жакындан таанышат. Алар жергиликтүү башкаруу органдарынын кызматкерлери менен түздөн-түз сүйлөшө алышат. Тургундар айрым демилгелерге тыюу салып, же кандай чечимдерди каалашарын өздөрү бетме-бет айта алышат. Ошондой эле коррупциялык аракеттерди байкап, ага тез бөгөт коюуга болот. Ал эми шаарлардын, райондордун, облустун же бүтүндөй өлкөнүн деңгээлинде албетте кыйла тата. Өлкөнүн ар бир жаранынын каалоосун угуу мүмкүн эмес. Мамлекеттик маселелерде, айрыкча айрымдарында коррупциялык схемалар жашырылышы мүмкүн болгон чиелешкен сырларын билүү мүмкүн эмес. Албетте, биз айыл өкмөт башчысын сапатсыз иштегендиги үчүн түздөн-түз сындап алсак болот. Бирок аким же президент менен жолугушууга баруу бир топ татаал. Демек ошондо бийликтин чынчыл, натыйжалуу жана элдин жыргалчылыгы үчүн иштешин кантип камсыздай алабыз? Байыркы замандарда деле адамдар эң мыкты башкаруучулар да коррупцияга малынаар. Ошондой эле ар бир башкаруучу качандыр бир кезде бийлигинен кыянаттык менен пайдаланып, зулум болуп калышы мүмкүн экенин түшүнүшкөн. 1887 жылы англиялык тарыхчы Лорд Эктон англикандык епископка жөнөткөн катында бийлик коррупцияга, ал эми абсолюттук бийлик абсолюттук коррупцияга жол ачат деп жазган. Ошондуктан бийликтин ишмердүүлүгү биздин жеке көзөмөлүбүздө болбойт. Ал бийликти бир нече бутактарга бөлүштүрүү аркылуу ишке ашышы керек. Анткени алар бири-бирин кармап турат. Көптөгөн өлкөлөрдө бийлик аткаруу, мыйзам чыгаруу жана сот бийлиги болуп, үч негизги бутакка бөлүнөт. Аткаруу бийлиги адатта президент же премьер-министр башында турган өкмөт. Мыйзам чыгаруу бийлиги депутаттардан турган парламент. Сот бийлиги аты айтып тургандай соттор. Бул бийлик бутактары бири-биринен өз алдынча болбой жана ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдаланбоо үчүн бири-биринин ишмердүүлүгүн көзөмөлдөй алышат. Демократиялык өлкөлөрдө жалпыга маалымдоо каражаттарын бийликтин дагы бир төртүнчү бутагы катары бөлүп карашат. Анткени дал ушул эркин медиалар гана бардык бийлик бутактарынын ачык айкындуулугун жана отчеттуулугун камсыз кылып, мамлекет менен жарандардын ортосундагы маалыматтык байланышты түзөт. Мисалы, биздин өлкөдө парламент мыйзамдарды иштеп чыгат. Ага ылайык өкмөт премьер-министрдин жана президенттин жетекчилиги астында иштешет. Бирок ошол эле учурда президент мыйзамга кол койбоого жана аны каршы пикирлер менен кайра иштеп чыгуу үчүн артка кайтарууга укуктуу. Соттор конституциялык эмес деп таап, парламент же өкмөттүн иш аракеттери менен кабыл алган мыйзамдарды жокко чыгара алат. Парламент болсо президенттин сунушу боюнча судьяны көпчүлүк добуш менен кызматтан кетире алат. Бул тартип ар кайсы өлкөдө ар түрдүүчө иштеши мүмкүн. Бирок жалпысынан окшош, бийлик бутактары бири-бирин көзөмөлдөп, чектеп турат. Негизги максат абсолюттук бийликтин бир башкаруучунун же адамдардын тобунун колуна топтолушун алдын алуу. Бул тең салмактуулук тутуму деп аталат. Ошондуктан конституциялык түзүлүш жөнүндө сөз болгондо, өлкөдөгү башкаруу формасы ар кандай болсун, мейли ал парламенттик, президенттик же аралаш болсун, негизги эреже бардык жерде сакталышы керек.
бийлик бир башкаруучунун колуна топтолбошу керек. Жана эң башкысы, ар бир бийлик бутагы башка бийлик бутагына жана эл алдында жооптуу жана жоопкерчиликтүү болушу зарыл.